Билесиздер, селден быйыл көп региондарыбыз жабыркады. Ошол жерде президентибиз айткан, селден жабыркаган ар бир үй бүлөгө жардам берилет деп айткан. Ошол кайсы каражаттын эсебинен? Президенттин фондунанбы же Минфинден берип атасыңарбы? Урматтуу Нурбек Карибович, туура ошо президентибиздин фондунан биринчи 139 миллионго чыкты. Ал ошол Ош области нарын ушул биринчи болгондоргочу. Кече 76 миллионго көлгө чыкты. Ошол баягы 1 миллиондон ана 500 миңден берилип атат да. Андан сырткары баягы Ошто баягы предпринимательдерге 52 миллиондон ашык акча бөлүндү. Ошол жабыркагандаргачы. Андан сырткары Минтрансқа 240 миллион өзүнүн баягы жолдорду оңдоого бөлүндү. МЧСке жана 70 миллион бөлүнгөн болчу, дагы кайра 102 миллион кошулуп атат. Ошол оңдоо түзөө иштерине депчи. Ошко бөлүндү дедиңиз, дагы жетпеген адамдар бар экен, комиссиядан өткөндөр бар экен, 4-3 категориялар азыр бир тыйын албай отурушат. Аларды кантип чечебиз? Муну караштырайлы. Бул жерге комиссия ошол жакта да баягы. Жок, комиссиядан өткөн, комиссия берип, комиссия өткөн, Ошто. Биз тактайлы. Ким жооп бере алат? Президенттин фондуна сиз кирише албайсыздар, ошондойбу? Же сиздер дагы бөлүп бере бересиңерби? Жок, президенттин тескемеси менен бөлүнгөн. Ана ал жактан неме комиссия жергиликтүү губернатордун уровенинде да мына анан ошолорду түзүлүп списоги бекилген списоги бар да. Бардыгынычы. Анан эгер ошол списоктон ашча каражат керек болгон болсо, анда биз тактап Оштончу тактап көрөлү, анан кайра. Жок, биринчи бул баягы экинчи этап менен дагы ошол бир эле айылды айтайын, ушу Мада айыл аймагында Кыргызчек, Асанчек деген айылдарда 21 үй калып калган. 4-3 категорияларда. Ошону жазып алсаңар, анан мага кат жүзүндө тез арада бергиле. 1 сомдо кала элек. Бүгүнкү күндө алар үйлөрүн баштап алган өзүлөрүнүн каражаттарына. Кыш келатат. Ошол нерсени тез арада чечиш керек. Мага жооп берсеңиз ошол боюнча. Сизге тактап айтам.